Анда эмесе биз азыр «отур» деген буйрукту үйрөтүп баштайбыз. Мына, Борза аттуу итке аткарабы же аткарбайбы, азыр көрөбүз. Борза, отур! Борза, отур! Борза! Мына, аткарбай жатат. Эми биз бул учурда кандай кылабыз? Бул учурда тамакты да көрсөтүү менен, поводок менен тартуу менен буйрукту аткартып көрөбүз. Борза, отур! Борза, отур! Борза отургандан кийин анан поощрять этип тамак берип коебуз. Ушул көнүгүүнү кайра кайталайбыз. Анда эмесе, Борза, отур! Борза, отур! Борза, Борза, отур! Ай, молодцы, отуруп тур. Борза, жат! Молодцы. Дагы бир ирет кайталайбыз. Борза, отур! Жат! Молодцы. Дагы бир сыйра кайталайбыз. Борза, Борза, отур! Жат! Тамак берип, өзүн алдап жана биз ушул көнүгүүлөргө көндүрүп алышыбыз керек. Мына, Борза, отур! Жат! Молодцы. Борза, отур! Борза, отур! Тамакты көрүп отурат. Жат! Жаткандан кийин поощрять этип берип коебуз. Молодцы. Ушинтип көнүп, көнгөндөн кийин биз отурган абалда 10-15 секундка чейин ордунда отуруш керек. Ошондон кийин биз дагы башка амалдарга үйрөтөбүз. Мына, уже колду көргөндө эле өзү эле отура баштады. Мына, жат! Азыр, мына, ашып кетсе, 5 секундтай туруп атат, 5 секундтай туруп атат. Ушуну 15-20 секундка дейин тургуза баштайбыз. Андан кийин акыр аягы 5 мүнөткө чейин, 10 мүнөткө чейин ордуна коюп койгонго үйрөтөбүз. Борза, отур! Жат! Борза, отур! Жат! Мына, уже аткара баштады. Бул ит жандуу түргө кирген иттердин болуп эсептелинет экен, себеби айткан нерселерибизди тез эле аткарууга аракет кылып жатат. Борза, отур! Жат! Молодцы. Экилетебиз. Борза! Эми тамагы жок эле, эчтеке жок эле аткартып көрөбүз. Уже көнө баштаган болот бекен? Борза, Борза, отур! Борза, отур! Кичине ойлонуп жатат. Борза, жат! Молодцы. Бул жерде уже тамакты биз эркелетүүгө айландырабыз. Анда эмесе дагы иттерге болгон кызыгуулар болсо, дагы кандай кызыктуу суроолоруңар болсо, комментарийга жазылып жана биздин каналыбызга катталып кетиңиздер.